بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى مختول رأيت پیغمبر روز محمد حبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم وصلوات رأيت سوزوزو باشتايوز ورماتو برتوغندر خيردان سيزدر منن تزيفرد مناس شانرغ تلي كانالندغ مروات ورقلو چغواتقان شريات تلي دولبورندا بز خداي تعالى منمتة وشغرلر ولسون الله تعالى ما چكسز مختولر ولسون خداي تعالى مناوشو نياماتتا مناوشو جاخشلوطن ايش وقتا بزدي عرلتباغن بولسون. Sözümüzün негизги өзөгү катарында урматтуу бир туугандар айта турган маселе бул адамдардын азыркы коомдогу бир болуп аткан бир кайсыл бир ооруну дарылоого багытталмакчы. Бул канткенде биз мына ушул акыретке багытталып дүйнөдөгү өзүбүздүн каалоолорубуз, өзүбүздүн эңсөбүзгө кул болуп калгандан канткенде сактанабыз. Кайсыл себептер аркылуу биз Кудайдын астында ошол Кудайдан корккон, жоопкерчиликтүү, Кудайдан коркуп жоопкерчиликтүү болуп, ар бир ишке акыл эстүүлүк менен, сергектик менен мамиле кыла турган болобуз деген маселе. Мына карап көрсө коомчулукта коррупция, уурулук, андан сырткары сойкулук, аракечтик, адилетсиздик, зомбулук, кордук берүү, ушунун бардыгы орун алып турат. Кордуктун түбү зордуктун түбү кордук деген элибиздеги накыл кеп бар. Ошондуктан биз канткенде мына ушул дүйнөдөгү бир жаман нерселерден арылабыз дагы, канткенде Кудайды туура таанып баштайбыз, канткенде биздин жүрөгүбүзгө коркуу сезими келет деген маселени тегерегинде болмокчу. Бул урматтуу бир туугандар, эч ким качып кутула алгыс акыйкат. Бул бардык адамдын башына келе турган акыйкат, бул ар бир адамдын башында боло турган айныгыс чындык, улуу чындык. Бул өлүм маселеси. Падыша бол, кайырчы бол, баары бир өлүм үчүн бирдей сенин катарың деген сөз, бул чын сөз. Чындыгында себеп дегенде ар бир инсан канчалаган улуу акыл эстин ээлери, ошондой эле эптеп өмүрүн курсак тойгузганга ыраазы болуп күн кечирген инсан дагы, ошондой эле бүтүндөй ааламга, бүтүндөй дүйнөгө пайдасын тийгизген улуу инсан дагы, ошондой эле башкаларга зыяндан башка пайдасы жок болгон сандалып жүргөн адам дагы бул дүйнөдөн сөзсүздөр өтүп кетет. Кудай таалама ибадат кылган инсан дагы ошол эле учурда Кудай тааланын ибадатынан алыс болуп бир көр пенделик менен күн өткөргөн инсан дагы бул дүйнөдөн өтпөй койбойт. Бул өлүм маселеси. Албетте, сөзүбүзгө өтүүдөн мурда айта кете турган маселе, адаттагыдай биз түз эфирдебиз. Эгерде сиздердин сурооңуздар же пикириңиздер болсо 2210 кыска номер аркылуу өзүңүздөрдүн сурооңуздарды кыска жана так даана билдиргенге аракет кылсаңыздар, ошону окуп, ошого жооп берип жана ошонун тегерегинде өзүбүздүн сөзүбүздүн кулагын созгондун аракетин көрсөк деп айтар элем. Аллах таала Куран-ы Каримде куллу нафсин заикатул маут. Куллу нафсин заикатул маут. Ар бир инсан өлүмдүн сөзсүз түрдө туткуну болот дейт. Ар бир инсан өлүмдүн сөзсүз түрдө туткуну болот деп айтат. Ва иннама туваффауна ужуракум яумал қиямати. Кыямат күнү болгондо силердин бардыгыңар сөзсүз түрдө өздөрүнүн кылган жакшы амалдарынын соопторун чыпчыргасын коротпой алышат. Фаман зухсиха анин нари ва удхила алжанната факат фаза. Чындыгында ким тозоктон куткарылып бейишке киргизиле турган болсо, акыйкатта улуу жеңишке жеткен болуп эсептелет. Омал хаяту дунья илля матаул гурур. Ал эми бул дүйнө чындыгында кыска бир күлкү оюндун гана дүйнөсү болуп калат дейт. Бул дүйнөдөгү биздин канчалык жыргалчылыгыбыз, канчалык жыргал болуп көрүнбөсүн, канчалык узун болуп көрүнбөсүн, анын түпкүлүгү жок. Бул барып бар токтой турган маселе. Ошондой эле биздин бийлигибиз же болбосо мансабыбыз, биздин байлыгыбыз канчалык көп болбосун, ошонун бардыгы сөзсүз түрдө түгөнө турган учуру келип калат. Андыктан биз түбөлүктүү боло турган акырет жашоосуна сөзсүз түрдө багыт алышыбыз керек деген сөздү дагы улантабыз. Бизге келген алгачкы суроо улак тартыш оюну шарыятка туура келеби деген суроо. Албетте, улак тартышты көк бөрү, улак тартуу деп айтып жүрөбүз. Бул шарыятка туура келген, балким шарыяттын сүннөт деп айтылган
Аллахтын эрежесине туура келген оюн катары эсептелелем. Бул боюнча Аят газетасына, андан кийин Тамчы газетасына, Facebook аркылуу атайын мен өзүм макала жөнөттүм. Бул боюнча ошол жерден издеп окуп көрсөңүздөр болот. Азыркы учурда кээ бир адамдар көк бөрүн улак тартууну арам деп айтып жүрүшөт. Албетте бул кыргыздын нарт маселин, каада салты маданиятын, кыргыздын менталитетин, кыргыздын дүйнө таанымын билбеген чала кыргыздар же киргиздер деп айтар элем. Чындыгында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: балдарыңарга жаа атканды, сууга түшкөндү ошондой эле ат мингенди үйрөткүлө дейт. Ат минүү, ошол ат минип аттан толук пайдалануу деген сөз болот. Аны минип жанагыдай сиркке чыккандай такыраң тескек аттыруу эмес, балким көк бөрүдөй болуп аттын үстүндө жашап, ошол ат менен каны жаны бириккендей болуп, ошол көк бөрү тарткан адамдар гана атты толук түрдө минип, ошого мындай бир аны толук түрдө аны пайдаланып жатат десек болот. Андан сырткаркы маселе, пайгамбарыбыз айтат: адамдын кылган бош иштерине дайыма кыяматта жооп берет. Бирок бир адам өзүнүн жубайы менен жакшы сөздөрдү сүйлөшүп эркелетишкен болсо, же болбосо ошол өзүнүн атын таптап, ошону сайыпкерлик кылып, ошону бир бага турган болсо, албетте бул нерсеге кыяматта жооп бербейт. Бул албетте анын кылып аткан жакшы деп айтат. Демек көк бөрүчүлүк, көк бөрү тартуу, улак тартуу бул сүннөткө каршы келбейт. Болгону көк бөрү тартам деп олтуруп, улак тартам деп олтуруп намазды калтырып коюбоо керек, атты башка чаппоо керек. Ошондой эле тапталган аттарды гана ошол байгеге, эмеге, көпөргө салса болот. Дагы башка айта турган маселе, кээ бир адамдар бул жылкыны кыйноо, аттарды кыйноо, аттарга зулумдук берүү деп айтат. Албетте бул маселе туура эмес. Себеп дегенде ал жерге эшекти же байталды киргизбейт, ал жерге ошол тапталган атты киргизет. Эгерде кайсыл бир күнү жихад болуп мамлекетибизге сырткы душмандар, кудай сактасын, бетин ары кылсын басып кирсе, ошол улакка түшкөн аттар гана ошол кадимкидей жанагыдай бир коргон болуп тосуп бере турган болот. Керек болсо ат эмес, адамдын башы учуп кетиш ыктымалы бар. Ошондуктан атты кыйнайт деп улак тартпай койгон таптакыр туура эмес. Ат кыйналсын, ошого жараша кудайым ошондой жараткан, ошол маселеге керек боло турган бир каражат. Андан сырткары жигиттин жигит катары калыптануусуна, анын бир мүнөзүнө туура болуусуна дагы көк бөрүнүн салымын чоңгошот. Курани Каримде жылкы жөнүндө, ат жөнүндө беш жерде айтылынган. Каалоочулар макаланы таап окуса албетте туура болот. Биздин кийинки маселебиз: ассаламу алейкум, мусульман адам шарият хукмун кай жерден алат? Так жооп берсеңиз. Мусульман адам эгерде аалым боло турган болсо, Курани Каримден жана пайгамбарыбыздын сүннөтүнөн алат. Эгерде аалым эмес болсо, анда бул инсанга мазхаб карманы милдеттүү болот дагы. Ошол Куран менен хадисти билген аалымдардын жазып кеткен китептеринен, фыкх китептеринен алып окуп кетет. Анан фыкхты билбей туруп, орусча которулган, өзбекче, кыргызча которулган китептерди эки хадис окуп алып туруп, мен шарияты билип атам деген таптакыр туура эмес. Аалым эмес адамдарга мазхаб карманы важип болот. Ошол мазхаб аркылуу шариятын толук биле алат. Эгер аалым болгон болсо, анда түз эле Курани Каримден жана пайгамбардын осуяттарынан, хадистерден ала берет. Ат тиңай, бирок ошентип Курандан түз ала турган аалымдардын жоктугу күндүзү күкүрт жагып дагы издеп таба албай турган даражага жеткендиги адамды абдан өкүндүрөт. Машине саттым эле алган адам банктан кредит алып берет экен, шариятка туура келеби? Кыргыздын бир жакшы сөзү бар: сен мөмөсүн жегин багын сурап ат. Эгерде сен базарга барып сатып аткан болсоң, акчаны кайсыл жерден аласың, акчаны кантип тапкансың деп сураштыруу сизге милдет эмес. Ал эмес базарга барсаңыз, мисалы үчүн бир мусулман эмес адам, чочко багып жеген адам сизден машинеңи сатып ала турган болсо, ошол чочкосун сатып жүрүп топтогон акчасына сатып ала турган болсо, ага эч кандай каршылык жок. Себеп дегенде сиз өзүңүздүн адал мээнет, маңдай тер менен тапкан машинеңизди берип, ошонун акчасын алып турасыз. Ал акчаны кантип гана тапкан болбосун, сиздин алган машинеңизге алган жанагы кайтарым акча бул сиздин өзүңүздүн адал акчаңыз болуп эсептелет. Анан бир жаман маселе бар: сен машинени мага өткөзүп бер, ошол өткөзүп берген машинени мен банкка барып кредитке коюп, кредит алып сага берем десе, албетте бул нерсеге макул болбош керек. Сиз сүткорлукка, кредит алганга көмөктөш болуп жаткан болосуз. Албетте шарият муну жаман көрөт. Аялдын боюнда барында үч талак берсе талак өтөбү дейт.
Албетте талак өтөт, үч талак, бир талак, эки талак бардык өтө берет. Бир гана шииттерде, шия акыйдасында боюнда бар аялга талак түшпөйт деген түшүнүк бар. Ал эми сүнниттердин бардыгында, бизде, маликилерде, ханбалилерде, шафит бардык мектептердин бардыгында боюнда бар, же аялдын боюнда бар экендиги талактын түшүүсүн токтотуп кое албайт. Ошондуктан боюнда бар убакта талак берсе боло берет, түшпөйт деген түшүнүк туура эмес, ал түшүнүктөн алысташыбыз керек. Кийинки суроону жөнөтүп жиберсеңер. Операторлор. Үйлөнгөн элек бала күйөөдөн чыккан бир баласы бар кызга үйлөнгөн шариятта кандай десе керек? Шарият тыйбайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы мурда эки жолу турмушка чыккан Хадиче энебизге үйлөнгөн, бирок мурда турмушка чыкпаган, энеси өтпөгөн деп айтабыз. Ошондой бир кызга үйлөнгөн болсоңуз жакшы болот. Бири бириңерге көнүп кетесиңер. Эгерде ал дагы мүмкүнчүлүгү жок болуп калган болсо, андагы деле мейли. Ислам жөнүндө мектеп программасына киргизсе болобу дейт. Программасына киргизсе болобу десеңиз туура болмок. Бул биздин кыргыз тилиндеги ичкилик диалектикасында мына ушундай программасыга деп айтылат. Бул дагы кыргыздын бир тили, ошол тилди байытканга себеп боло турган диалектикалардын бири, говордун бири. Албетте киргизсе болот, киргизмек турсун. Ошол ислам илимдеринин бардыгын окутса болот. Түркияны мисалынан, Малезияны мисалынан пайдалансак болот. Аттиңай бул биздин колубузда эмес. Балким президентибиз, элге билим берүү министри, депутаттарыбыз колдоп берген болсо эмне үчүн болбосун? Баккан эси жараста күйпүл күчүк сак болот, алган эри жараста карагатын ак болот деген сөз бар. Биздин чоңдорубуздун ниети келишип калган болсо эмне үчүн болбосун? Мен тамеки сатчу фирмада иштейм, бирок сатпайм, бул күнөөбү. Тамеки бул макру, ошондуктан тамеки сатуу, аны жасоо, булардын бардыгын биз макру деп баалайбыз. Арамдыкка чыгаруу кыйыныраак, ошол макру абалында кетет. Колуңуздан келишинче башка жерде иштеген болсоңуз, албетте жакшы болмок. Кээ бир учурда кээ бир адамдар ошол бир мындай бир ал жаап коюуга милдет, жаап коюусу кыйын болгон жумуштар болот дагы. Сиз иштесеңиз зыян азыраак келе турган болсо, анда сиздин иштегениңиз макулураак. Мен бир окуя айтып берейин сизге. Мен ошол Меккеде окуп жүргөндө америкалык азыр атын айтсам эч ким деле тааныбайт болуш керек, ошого кыйбат болуп эсептелбейт. Патрик Тейлор деген группалашым бар эле. Анан ошол группалаштар арасында биз баарыбыз мусулман өлкөсүнөн, анан кээ бирлер мусулман эмес өлкөдөн, бул Американын Атланта штатынан болот. Айтышты бул ошол атайын Американын кызматтарынын шпиону экен, бул ошол мусулман эмес, калп эле мусулман болуп биздин арабызда жүрөт Меккеде деген сөз тарап, анан тиги Патрик мен менен жакын жашап, анан менин досум эле дагы, анан ага менен күйөө кошу дагы болуп жүргөн бир убакта, анан мен айттым: Патрик, сен ошентип айтып атышат, ошол чынбы? Деп сурадым. Мен сурагым келди. Анан Али дечүбүз, Али айтты мага: Патрик дейлер, балким чындыр дейт, бирок менден башка бирөө келсе мунун зыяны балким көбүрөөк тийип калар, ошондуктан мен ушул жерде жүрөм деди. Албетте ал Куран жаттаган толук түрдө бир канча кыраат менен бирге чоң аалым болгон инсан. Патрик Тейлор балким башында мусулман эмес болгон, бирок кийинчерээк чын ыкласы мусулмандарга айланып кетти. Балким ошол атайын кызматтары менен иштешип мусулманчылык туурасында кээ бир маалыматтарды берип жүргөн чыгар, бирок ал кетип калса анын ордуна башка бирөө кирип зыяндын эсеси көбөйүп кетүү ыктымал болгондуктан Тейлор ошол жумушта иштеп жүргөн болуу керек деген бир ой калган мен. Намаз окуган ажыга барган адам сөгүнсө кандай болот? Ого бетер мындай бир көрксүз болот. Деги эле сөгүнгөндү мен ажыга барган эмесмин, намаз окубайм, мен сөгүнсөм боло берет эмес. Намаз окуганы дагы, окубаганы дагы сөгүнүш керек. Деги эле намаз окубаган адамдын болуусу кереги жок. Ар бир адам намаз окуусу керек, сөгүнбөш керек. Анан сен намаз окуйсун, сен ажыга баргансың, сен сөгүнсөң болбойт, мына мен намаз окуган эмесмин, мен сени сөгө берем, деп кээ бир адамдар сөгө берет. Же ошол жанагыдай айтышат да: сен намаз окуйсуң го дейт, сен намаз окуп туруп эмне ушундай иш кыласың, деп кээ бир өзү намаздын ысын билбеген адамдар келип сүйлөп баштайт да: эй, бул сенден түзүү керек экен го, бул намаз окуйт экен, бул сөгүнүп атат, сен сөгүнүп тактасың, намазда окуп атпайсыңбы, сен эгиз акмак болуп атпайсыңбы деген сөздү көп адамдар түшүнбөйт. Ушул сөгүнбөй койгон, туура иш кылган, намаз окугандар гана тиешелүү болуп, ал эми намаз окубагандарга кайлаган нерсе боло берет дейт. Кээ бир депутаттар, кээ бир чоңдор айтат: ай, молдекелер
силерге уят, анан силер урдап атканыңар жакшы эмес деп бир некени сүйлөп калат. А силерге боло беребе? Силер коррупция кылсаңар, силер башка бир мародерлик кылсаңар, же силер бир урулук кылсаңар, силер тааныштарыңар алып келсеңер боло берет дагы. Эмне үчүн башкаларга болбош керек? Жок, эч кимге болбош керек. Бул таптакыр туура эмес маселе. Силер намаз окугандар, силер сакалчандар, сен сакал окуп турушунда ишти кыласың деп кээ бирлер күнөлөт. Жок, андай эмес. Сен ошентип айткандыгың туура эмес деп айтар элем мен. Эгерде катуураак десе кечирип коюңуз. Бирок ачуу чындык сөз атасы өлө айтпасак. Эко Ислам банкы пайыз кошуп насия берип жатышат ошо тууралуу. Албетте пайыз кошулган арам, бирок алар башка банктарда эле болуп пайызды түздөн түз пайыз деп бербесе керек, кайсы бир деңгээлде өздөрүнчө бир актагандай болушу мүмкүн. Бул жөнүндө биздин улуу урматтуу Максат Дамбылдабыз менен Жигитал Дамбылдабыз Эко Исламик банктын шарият советинде мүчө. Мына ушул аалымдардан суроо керек, мен ал жерде иштебегендиктен толук маалыматым жок. Никесиз төрөлгөн бала мусулман болобу? Албетте никесиз төрөлгөн баланы мусулман болот, эгерде мусулман ата энеден төрөлүп аткан болсо же өзү келме келтирип мусулман болгон болсо, аны мусулман эмес деп айта албайбыз биз. Кудай таалам инсап берсин. Албетте бала күнөөкөр эмес, баланын келүүсүнө себеп ата энеси күнөөкөр, ата энеси тоба кылууга милдеттүү болот. Мен аялымды күндө кошулганга аракет кылам, ал болсо каршы болот, кандай дейт. Сиздин ыктыярыңыз, эгерде аялыңыз каршы болсо, экинчи аял алыңыз, үчүнчү аял алыңыз, ошентип бардыгы жыргай бересиңер. Ооба, үйлөнүңүз, кудай уруксат берген. Эгерде макул болбой аткан болсо, сиздин муктажыңыз күндө болсо, анда экинчи аял алыңыз. Азыр бар, мага ошол сенин иш деген кереги жок, мага күйөө эле болуп берсең болду дегендер бар, ошолордон таап алып үйлөнө бериңиз. Буту ооруган адам олтуруп намаз окуса болобу? Буту ооруганда кандай, айыр чагып кетип деле бутум ооруп десе болбойт албетте, бирок отуруп турган кыйын болуп, ошол чындап эле олуттуу оору болуп тура турган болсо, анда үстөлгө отуруп окуганга шарият уруксат берет. Аллах таала хидаятты баарына береби же каалаганына береби деген суроону берип атат. Аллах таала бардыгыбызга хидаяттын мүмкүнчүлүгүн берет. Ошол хидаяттын мүмкүнчүлүгүн алуу мүмкүнчүлүгү бардыгыбызга бирдей берилет. А бирок ошону ким каалады, ким каалабады, ким хидаятка түштү, ким хидаятка түшпөдү, ал ошол инсандын өзүнүн каалоосуна ылайык болот дагы. Инсан хидаятты каалабаса Кудай таалам бербейт, инсан каалаган болсо Кудай таалам берет. Кыяматка бар, эмне үчүн мага хидаят бербедиң? Мен тозокко түшпөйт элем, мен бейишке барат элем деп Кудай таалага док урунууга эч кимдин укугу жок. Демек хидаятты алууга, хидаятка түшүүгө мүмкүнчүлүк бардыгыбызга бирдей берилет. Мусулман христианга өтүп келсе жазасы кандай? Аны биз муртат деп айтабыз, ал адамга жаназа кылынбайт. Эгерде мусулман менен үйлөнгөн болсо ортосуна ажырашуу түшөт, мусулмандардын мазарына коюлунбайт, аны мусулман деп билбейбиз жана андан мурас алынбайт, ага мусулман туугандардан мурас берилбейт. Базарда иштеген шеригим дааватка кеткенде анын товары калбай калган учур көрдүңүздөрбү? Узун суроо жазган убакытта мына ушун жазылбай калат. Аны товары калбай калган учурда мен өзүмдүн товарыма кошуп сатып коем дейсизби? Же болбосом кантип айтасыз, мен билбей калдым. Менин уулум катуу ооруп жатат, диндеги адамдар жардам бере алабы чет өлкөлүктөр дейт. Аны билбедим, чет өлкөлүктөр ооруп аткандарга жардам бергендери бар, бербегендери бар. Бирок менин бул жөнүндө маалыматым жок. Көп учурда келип ошол мага үй алып бере тургандар, мага уй алып бере тургандар, мага ушундай жардам бере тургандарды бериңиз же өзүңүз бериңиз деп мага көп кайрылышат. Чындыгында мен илимий ишмерлик болгондуктан бул жөнүндө менин ишмердүүлүгүм жок. Ошондуктан муну атайын ошол муфтият аркылуубу же атайын бир коомдук фонддор аркылуубу кайрылып көрсөңөр болот. Өлгөндөн кийин кайра толот деген Куранда айтылганбы? Кайра тирилет деген болуш керек. Албетте Курани Каримде бар. Бул сөзсүз түрдө акыйкат. Ага ишенбесек мусулман болбой калабыз. Өлгөндөн кийин кайра тирилүү, бул дүйнөдө кылган иштерибизге сурак берүү, бул ошол күндүн чыгып атканда кандай ишенсеңиз, ошондой ишенүүгө, андан дагы тереңирээк ишенүүгө милдеттүү. Күн чыкпай калышы мүмкүн бир убакта, бирок акыретте сурак сөзсүз түрдө болот. Сизге кантип жолуксак болот дейт. Мени сабактарыма келиңиз. Ар жуманын 3-чү жана 6-чу күндөрү Ататүрк паркындагы Каси мечитинде шамдан куптанга чейин сабактар болот.
бул эркектерге таандык үчүнчү күнү фыкых сабактан, алтынчы күнү мишкат хадис сабактан. Ал эми ар жекшемби күнү саат 10-12 чейин айни 31 дарегиндеги борбордо аялдарга атайын баяндар болот. Ошол жерге катышсаңыз, андан сырткары тамчы гезитинен, андан сырткары Кыргызстан жылдызы гезитинен менин суроо берген жоопторду окусаңыз болот. Андан сырткары фейсбукта менин баракчама кирсеңиз ошол жерде маалымат алсаңыз болот. Андан сырткары мына бүгүн эле саат 6-7 чейин Манас жаңырыгы радиосунун ошол ичиндеги Гаухар студиясы тарабынан даярдалган Шарият теле радио уктуруу программасын 92.9 үчтүгүнөн көрсөңүз болот. Жана ошондой эле азыркы отуруп аткан Шарият теле көрсөтүүсүнө мени менен жолуксаңыз болот. Дааватка чыккан бул сүннөтпү? Билесиздерби, дааватка чыкканды сүннөт же болбосо парз деп айтпастан, дааватка чыккан бул пайгамбардын жумушу деп айткан болсок, бул бардыгынын ордуна келе турган маселе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, анын сахабалары өмүрлөрүн адамдарга динди кантикинде жеткиребиз деп кам кылып, мына ошонун негизинде бүтүндөй дүйнөгө тарап кетип, алардын сөөктөрү бүтүндөй дүйнөнүн чар тарабында калгандыгы айныгыс факт. Бул бар нерсе. Ошондуктан бул сүннөтпү, сүннөткө туура келеби, кандай деп суроо олтурбастан, бул даават кылуу адамдарга дин жеткирүү пайгамбардын вазифасы экен, ошону жеткиргенге аракет кылып калалы десек, мына ошондо туура жооп айткан болобуз. Бисмилла. Кызды болдум эле дуа кылып коесуз, Аллах ыраазы болсун дейт. Баракаллаху фил маухубати лакум. Кудай таалам сизге белек кылып берген кызыңыздын өмүрлүү, ыймандуу, адал, рыскылуу, элине, жерине, динине пайдасы тийген салиха аязаты болгондо Кудайым насип кылсын. Кудайым бардыгыбыздын перзенттерибиздин жамандыгын көрсөтпөсүн, жакшылыкка жеткирсин, балдарыбызды оорутпасын, көз тийгенден, сөз тийгенден Кудайым сактаган болсун. 4 айга дааватка чыгышым керек, үйлөнүп анан чыксамбы же ага чейин чыксамбы? 4 айга дааватка чыгып келип үйлөнсөң жакшы болот, тазаланасың, андан кийин көптөгөн жаман пикирлер кетет, динге болгон, жашоого болгон көз карашың өзгөрөт. Демек дааватка чыгып андан кийин үйлөнсөң мен айтар элем жакшы болот, жашооң дагы бекемирээк болот деп айтар элем. Бирок сен үйлөнө турган кызды дагы ошол агасы менен же иниси менен же атасы менен дааватка чыгып даярданып олтургандыгы андан бетер жакшы болуп нур үстүнө нур болот. Кийинки суроону берсеңиздер. Биз үйлөнө элекпиз, бирок нике кыйдырып кошула берсе болобу? Нике кыйдырсаң үйлөнгөн болуп калбайсыңбы берекем? Ошондуктан нике кыйдыргандан кийин үйлөнгөн болуп каласың. Үйлөнгөндөн кийин эмне кыласың өзүң билесиң. Казан ичинен өз эрки кайдан кулак чыгарса деген сөз бар. Бир азыраак тыныгуудан кийин кайрадан көрсөтүүбүздү улантабыз. Биз менен бирге болуңуздар, эфирден алыстабаңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Биз өзүбүздүн сөзүбүздө өлүм туурасында сүйлөшүп турганбыз. Пайгамбарыбыздын аксиру мин зикри хадимил лаззат, бул жашоодогу жыргалчылыкка батырып, жыргалчылыкка матырып, жыргалчылыктын сазынан сууруп чыга турган нерсени көбүрөөк эстегиле бул өлүм деп айтканы бар. Эгерде өлүм эстеген болсок, биз акыретти эстейбиз, жашообузга токтоолук менен мамиле кылып баштайбыз. Эгерде намаз окубай аткан болсок, орозо кармабай аткан болсок, адамдарга жакшылык кылбай аткан болсок, же коррупцияга малынып аткан болсок, же башка бирөөнү сени камактам, жоготом, өлтүрөм деп зордук зомбулук кылып аткан болсок, эгерде биз өлүм эстесек, акыйкат таразанын астына, Кудайдын астына бара турган болсок, ошону биле турган болсок, анда ошонун баарына кайтар элек, өлүм эстегенди эстен чыгарбашыбыз керек. Ассаламу алейкум алейкум. Гусулдун ниетин сууга түшөрдө окуйбу? Ошол гусулдун ниети атайын айтылынбайт. Бо мындай ниети бар, ниет кылдым гусул алганга деген сөз жок, урматтуу бир тууганым. Ошол баары эле сууга түшүп аткан болсоң ошол ниет болот. Гусулда 3 парз бар. Мурунга суу алуу, оозго суу алуу, дененин баарына суу жеткирүү. Ал жерде гусулдун ниетин айтуу жок. Ошол ниети ошол жанагыдай душка барып же банияга барып же мончого барып жуунуп баштаганың ошол сени жетелеп алып барган ниеттин өзү сага ниет болуп эсептелет. Бир окугуң келсе сууга түшөрүн астында же сууга жөнөрүн астында окусаң жарай берет. Досуна карыз акча берип, досун айткан убагында бере албаса кандай болот? Күтөт. Бир адам карыз бергенде
Ошол адамды бере албай калса эмне болот? Кеч калып калса эмне болот дегенди эсиңе алып туруп бергиниң. Пенде ошол муктаж болуп сенден карыз албайт эле. Балким таптакыр бере албай калышы мүмкүн. Ошол эсиңе алып туруп, бере албай калса кечип жибергенге даяр болуп, кеч калып калса күткөнгө даяр болуп туруп карыз акча бергениң, анан досум дос эле кон үзгөндө, досум кайдасын боза сүзгөндө деп анан карыз ала турган келгенде аркасынан жикилдетип кууп калба. Атам арак ичип келип тополон кылса, апамды согуп урса, атама кол көтөрсөм болобу? Жок. Жок. Жана дагы жок, кол көтөрсөң арам болот. Сен атаң апаң урса, ортосуна түшүп, апаң корголоп кал, атаңа муштуму сага келип тие турган болсун. Бирок атаңа кол көтөрбө. Атаң, апаң сенин бейишиң, же сенин тозогуң болуп эсептелет. Менден кабар албай койду, мен экинчи аялы болот эле, бири-бирибизге жат адамдай болуп калдык дейт. Күйөөгө тийип атканды ойлонуш керек болчу. Экинчи аял болуп тийип атканыңы билсең, ошол убакта ата энеңе айтып, ата энеңе макул болуп турмушка чыксаң, ошолор барып сени сурап алар эле. Анан эми кабар албай койду, эч ким билбейт деп отурганың албетте жакшы эмес. Ошондуктан турмушка чыга турган кыздар бир детдомдон чоңойгонсубай, ошол ата энеге айтып, агасына айтып, калыңсыз кыз болсо да каадасыз кыз болбойт, каадасы менен кеткенге аракет кыла. Күйөөң карабай кетип калса, келип аны сурай турган, керек болсо ууруп көчүгүн эки күчтөбө турган бир адам сенин кайын, сенин төркүнүң болуш керек, урматтуу бир тууганым. Мал алып сатам шарыятка туура келеби? Шарыятка туура келет, бирок жазганыңыз туура дегениңиз туура эмес. Эки күү жазсаңыз ошондо бардыгы туура болмок. Аялым менин ата энемди сыйлабай жатат, ага кол көтөрсөм күнөөбү? Жок, кол көтөрбөңүз. Эгер ата энеңизди сыйлабасаң да ажырашып, башка аялга үйлөнгө укугуңуз бар сыйлай турганга, ошону түшүндүрүп айтыңыз. Катын жолдо, бала белде, ата эне төрүмдө болуш керек деп айтыш керек. Эгерде таразанын бир тарабына ата эне, бир тарабына аялыңыз турса, ата энеге мамиле берилиш керек. Эмне үчүн ата энени сыйлабаган аялым жашашың, ага түшүндүрүп айтышыңыз керек. Ата энеми сыйлабай турган болсоң, анда биздин жашообуз эки айрылыш болот деп. Сен ата энең төрөгөм же аялың төрөгөм, ошону эске бериш керек. Туура, кээ бир адамдар бар, аялы сыйлап атса деле сыйлабайт деп айта берет, бул туура эмес. Ошол аялдын дагы жүгүн түшүнүш керек. Бирок чындап эле мүмкүнчүлүгү болуп туруп деле ата энени сыйлабай турган болсо, анда үйдүн астанасын алмаштырууга туура келет. Көптөн бери намазга жыгылып, дааватка барып жүргөн инибиз асылып каза болду, тиги дүйнөдө кечирилип, аны Кудай билет. Балким бирөө асып койгондур, балким өзү асылып алгандыр, Кудайым күнөөсүн кечирсин деп дуа кылабыз. Аялдар талак берсе болобу? Жок, берсе болбойт, берсе деле түшпөйт. Күнүгө 100 жолу талак берсе деле түшпөйт. Эгерде аялдардын колуна талак берүү укугун берип койсок, анда эч ким аял жок калмак, бардык аялдар талак бермек. Көйнөккө жетпей калдым, бир талак, картошка келбей калды, эки талак, эч жок, үч талак деп отуруп бардыгыбыз муталлак болуп талак берилген адамдардын катарына кошулуп калар элек. Кудайга миңметтебей шүгүр болсун, талак да аялдардын колуна берген эмес. Ипотекага үй алса шарыятка туура келеби? Бишкектин шартында, Кыргызстан шартында туура келбейт. Ал эми Орусиянын европалык бөлүгүндө же Европанын өзүндө же мына Кытайда мусулман өкмөттөгөн жерлерде мусулман адам мусулман эмес адамдан ипотека үй алган болсо, ал анда дурус, бирок төлөп алганга кудурет жете турган болсо. Өзүм 5 мал намаз окуйм, телефонуңузду берип коесузбу? Үстүндөгү талма менен ооруп мага жардам бере аласызбы? Жок, мен талма менен ооругандарга, жин менен ооругандарга дем салбайм. Дем салуу менен адистигиме кирбейт деп айтсам дагы болот. Ошондуктан телефонум дагы бере албайм. Сиз атай мечиттерге барсаңыз, жин айда талма окуткан адамдарга кайрылсаңыз болот. Кийинки суроону жиберсеңер. Балама 28 күн болду, азан айттырса болобу? Негизи азанды ошол бала жерге түшөрдө, ошо киндигинилердин ызычысын уккандан мурда эң биринчи кулагына кире турган сөз азан болуусу милдеттүү болот да. Анан биз кээде ошол бир айга чыкканда, эки ай болгондо айттырабыз, мейли эми эч болбосо кеч болсун деп айттырсаңыз боло берет. Бирок ошого чейин мечиттен же телевизордон же радиодон азан угуп калган болсо, ошонун өзү иншаалла жетиштүү болот. Шариятта ит мушташтырганга болобу? Болбойт. Бөдөнө уруштурганга, короз уруштурганга, бука сүзүштүргөнгө, ит талаштырганга шариат тыюу салат. Бул акыл эстүү адамдардын кыла турган иши эмес.
Azır adamlar adamlarды muhtaçtırıp kalıştı. Bit bir ayakta kalsın. Bardığı aram. Daratı acat kanada alsa şariatka tuğra kelevi. Başka yerde şartı yok bolsa, suz taza bolsa, yerdeki cana acat kanada acaman sıçralaya turgan bolsa elbette bolot. Bırak acat kananın içinde zikirle dayıt bastan cüreğinde ona kaytalap koğunga tuğra yürek. Bu cana ayrıkça şardağı canağı kavat üylerdeki darat kanası benim acat kanası bir volgon yerlerde muna uşunday ağır ruhsat belirledi. Ayal kişini erkek kişi töretse bolo oce bol boy bu. Ayal kişinin ayal kişi töretüge mildettü. Birok ayal doktordun adistigi ilimi yetişpeye kalsa, gücü yetişpeye kalsa, tacirbaş yetişpeye kalsa, ce ayal kişinin özü yetişpeye kalsa, anda erkek kişi töretse olur. Erkek kişiken, ayal kişi yokken de töretten ölüp kalıp günökör bol boş gerek. Anan ikincisi, oşo töret uvağında sizin ayalınız adam aşık bol oturgan, ağa kompliment süyle oturgan aval demiş, şonduktan köp tele kızgan bol koysoğunuz bolot. Mümkün bolşunca ayalda töresün, bol bolsom erkekte töresü dursat berilet. Kırgızstan'da halal kalbasanı kim tekşeret, cana cese bolovu. Azır kuçurda bizim müftiyatımızda Mıhtıvek Arslan Mekçet'ten jetektegen Kırgızstan'dan halal komiteti var. Onlar tekşeri batışı. Tandan sırtkarı Kamçıbek Ömürzak jetektegen dağı atayın halal iki komiteti işte otat. Birok Mıhtıvek Arslan Mekçet'ten halal komiteti öte bir jakışta batkanı ben özüm barıp gördüm. Oşol jerde atayın işmerdülügün mınday bir mınday karap bağım salıp geldim dağı. Men çındığında özüm ırazı bol oturgan avalga geldim. Mınar biz nasıl da turgan zam uyutulgan Suusu da koşul Mıhtıvek Arslanbek tarafından çıkarılgan Kırgızstan halal degen bunda bir embleminden çıkar. Oşul embleminden karay turgan bolsoŋor inşallah oşonun bardığı men adal dep aytar elem. Albette mundai embleme berilbey kalgandın bardığın aram dep aytkandığıbızdın özü tuura emes. Mına oşonu esten çıkarbaşıbız kerek. SMS menen talak berse kabul bolobu? Bul jönündө атайын тамчы гезитине, андан сырткары аят гезитине, андан сырткары атайын Facebook'tan мен чоң макала жазган бир этек кылып, ошону окусаңыздар туура түшүнөсүз. SMS менен талак берген учурда урматтуу бир туугандар ошол кимден айтылгандыгы, кимден кимге экендиги так жазылып, сүйлөм толук жазылганда талак түшүп калат. Бирок аны тактоо үчүн атайын адистерге кайрылуу керек болот. Жанагы жазган макаланы издеп таап, ошону окусаңыздар көбүрөөк пайда болот. Мен ойлоп атам, ушул макалалардын бардыгын топтоп бир китеп кылып чыгарганга менимче убакыт жетип калды. Себеп дегенде SMS талак маселеси, андан башка маселелердин бардыгын мындай бир адамдарга жеткиликтүү болуш керек деп ойлойм. Улду болдум дейт, таксыр ак батаңызды берип коюң, атын даян койдум, рахмат бар болуң дейт. Иншалла бата беребиз, уулуңуз же кыз койгонсузбу даян деп. Менин чуул болуш керек. Кудай таалам перзентиңиздин өмүрүн узун кылсын. Кудай таалам ошол перзентиңиздин жана бардык перзенттерибиздин ыймандуу болуп, адал рыскылуу болуп, элге жерге кызматын тийгизген инсан болгондугун Кудайым баарыбызга насип кылган болсун. Балдарыбыздын ооруганын, сыркоологонун, ыйлаганын көрсөтпөсүн. Алардын капа болгонун көрсөтпөсүн. Биз карыганда бизге өвөк, жөлөк боло турган перзенттерден болгонду Кудай таалам баарыбызга насип кылган болсун. Футбол ойносо көрсө болоп албетте болот, бирок жанагыдай кыска шим кийгенде тизеси көрүнүп калбоо керек, уят сөздөрдү сүйлөбөө керек, намаз убактысынан калбастан футбол ойносо жана көрсө ага шарият уруксат берет. А бирок намазды калтырып көрө турган болсо арам болуп эсептелет. Мектепте башка чет тили барго эмне үчүн арабча болбойт? Албетте бул суроону мага эмес Канат Садыков деген биздин элге билим берүү министри бар, ошол кишиден мойнунан жакалап барып сураш керек. Курамында спирт бар, атыр колдонсо боло береби, бейнамаз кылбайбы? Жок. Спиртте кошулган атырлар бейнамаз кылбайт. Себеп дегенде Мустафа Зар, Абдул Фаттага Бугут да, Мухаммад Завид Каусари жана башка көптөгөн аалымдар спиртти арам, бирок нажас эмес деп айткан. Атыр сепкенде аны иштетпей, ичпейсе аны жөн гана сырткы гана кебетебизде колдонгондуктан спирт кошулган атырлар боло берет. Жаңы төрөлгөн баланын кыркын канча күндө чыгарса болот? Деги эле 40 чыгаруу деген сөз шариятыбызда жок. Жаңы төрөлгөндө кулагына азан айтас, 7 күн болгондо чачын алып, атын коюп, анан башына зафаранды сууга жибитип алып сүйкөйсүз, анан акыйкат көрөт, ошо менен маселенин баары бүтөт. Анан 40 чыгаруу деген нерсе шариятта жок, ал биздин кыргыздын салтына гана кире турган маселе. Тескери дубаны кантип жандырат, намаз окусаңыз дайыма
Duada olsanız, tankı cana geçki zikirlerde, masnun dualarda, musulmandın çevi, bekim çep, cana gündelik paydalanan uç dualar denk teptal oşol cerde, tankı cana geçki zikirler tolturup düşsünüz, inşallah tezkeri dua candırılat. Sajdaga birinci tize tiyet ve kol tiyet, elbette sajdaga birinci tize tiyet, andan giyin kol tiyet, sajdadan turganda kol götürülüp, andan giyin tize turat. Alem sajdaga birinci iki koldu taşta alat degendir hadiste tuğra emez düşünüp, ağlar cana Allah'a yürütkün Şeyh Halben özü dağı hadiste tuğra emez düşüngön. Peygamberimizga salavat aytuunun fazileti kanday? Menimçe kırgız emes bir tuuganıbız kaç yazıp atat, birok oşo karabastan kırgızça jazgan hareket kılıptır. Peygamberga bir salavat aysak, peygamberimizin özü bizge 10 salavat aytıp turat. Salavat bizdin peygamberga bolgon mahabatıbız süyüzdü bildirip turat. Oşonduktan peygamberimizdin bizge bergen duasın algıbız gelse, anda peygamberga salavat aytuubuz albette jakşı bolot. Adam jok degen ömüründe bir mertebe salavat aytuu boynundagı parz bolup эсептелет. Аялыңдын боюнда болсо кошулсаң болуп, албетте аялдын боюнда бар учурда жыныстык мамилени шарият тыйбайт, бирок ыңгайлуу ыкманы жубайлар келишип тандап алуусу милдеттүү. Балага эч кандай терс таасирин тийгизбеш керек. Ал эми кошулуу эч кандай шарият тыйбайт. Мен айыл өкмөттө иштейм, парасыз иштөө мүмкүн эмес, эмне кылсам? Paranı bergen dağı, algan dağı, ortaya düşkün dağı günü ökör. Bul günü olup, alganın aram bulup, anda el ökmeti taşta. Üylen elek jaştar kızın atasının üyüne nike kıydırsa bolovu, zaksıga çeyin. Oşunda boluş gerek. Hı? Nikesi jeteleşpe. Kızın töründe nike kıyıp, oşu üzerden alıp çıkıp etsen gana şariatka tuğra olur. Biz de ganda olat. Erte menen jetelep çıkıp, janagı emege varat. O birinci geniş park janagı ayandına. Өчө турган отко газ төгөн өчүп калат. Ошол өчүп турган отко барып гүл коет. Андан кийин дагы бир жака тияка барып отуруп, ага чейин канча жолу кармашат, кучакташат, андан кийин андай болбойт. Жашоо башталганда, нике башталганда арам менен башталбаш керек. Ошондуктан кыздын үйүнөн нике кыйып алып кетип, анан каалашынча колун кармап жетелешип ары бери баса бер. Күйөөсү менен аялы жамаат болуп намаз окуса болобу? Балдары болсочу болот албетте. Күйөөсү имам болуп аркасында эркек балдары туруп, андан кийин аялы кыздары менен турса албетте эң жакшы болот. Азанды созуп айтыш керекпи? Ооба, азан менен кооматтын айырмасы ушунда. Азанды созуп айтыш керек, бирок созом деп отуруп тамгаларды бузуп албоо керек. Кийинки суроону берсеңер. Намаздарды убагында кылбай каза болуп калат, ай эмне болот? Каза болуп калса, эстегенде дароо окуу керек. Эгерде атайлап окубай койсо, адамды иймандан чыгарып жиберүү мүмкүн. Эгерде намаз окуу парз эмес дей турган болсо, бирок эсинен чыгып, алагдуу болуп уктап калып, же шайтан басып ошентип олтуруп окубай калса, эстегенде дароо каза намазды окуп берүү керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям усуяты бар. Намаз каза болуп калса, анын каффараты казасын окуп берүү гана дейт. Шариатта кандай? Күйөөсү менен ажырашкан аял чыгып кетиш керекпи? Төрт баласы менен же эркекпи? Бул аялга талак берсе, бул төрт балага да талак береби? Кандай эмес да. Аялга талак берсе, аялга талак түшөт, бирок аялды энелик укуктан ажырата албайт. Кийин аялга берген талак төрт балага да талак берди деген сөз эмес. Ошондуктан эгерде экөө чогуу жашабай турган болсо, эркек чыгып кетсин. Же аялга төрт баласы менен жашай турган үйдү камсыз кылып берсин. Себеп дегенде ошол төрт баланын тамак ашы, кийим кечеги, жаткан жери, бардык рыскысы эркектин моюндагы милдет болот. А ошол балдар балагатка жеткенге чейин аял багууга милдеттүү болот дагы. Ошол аял балдар менен бир болуш керек. Демек ошол аялды балдары менен кошуп үй менен камсыз эркек милдеттүү болот. Үйдөн чыгарса квартира алып берсин же өзү чыгып кетип квартирага жашасын. Анан кээ бир акмактар бар, аялга талак берсе, балдар да кошулуп кетиш керек. Бул акмакчылык, бул уят, асынып ычкырын асынып өлүп алышың керек. Эгер аялыңа балдар менен кууп чыга турган болсоң, жок андай болбош керек. Жашоодон тажадым сиздин насаатыңар дейт. Жашоодон тажасаң акыретти эсте, тозокту эсте,
Бул дүйнөгө эмнеге жаралгандыгын эсте, Кудай Таалам сени эмнеге максатта жараткандыгын бил, ошол убакта бардык ордуна келет, намаз окуп анан жөн эле жатып алып эле жашоодон тажардым деген болбойт. Эшикке чыгып иш кыл, күрөлбөй турган жериңи күрө, шыпырбай турган жериңи тазала, кирлериңи жуу, мечитке барып намаз окуганды үйрөн, бет башыңды жакшылап жуу, элге кошулсаң эле бардык ордуна келет. Анан жатып алып алмабыш оозума түш десең, жашоодон эмес, жашоо сенден тажап кетиш дагы ыктымалы бар. Менин күйөөм 5 балл намаз окуйт, бирок жалаң кыздар менен сүйлөшөт дейт. Албетте болбойт кыздар менен сүйлөшкөн. Эгерде сабак берсе, мына ушинтип сабак телевизордон айтса кыздар укса мейли, анан бирок бурчка отуруп алып шыңкылдашып же агент менен же болосо телефон менен анан караңгы үйдө же паркка барып алып кыздарга давать эткан албетте таптакыр туура эмес. Эми биз жакшы күмөн кылабыз, күйөөбүз кыздарга даават сүйлөйт экен деп. Анан эми ал жаман сөздөрдү сүйлөйт деп айтсак, биз намаз окуган адамга жаман күмөн кылып калган болобуз да. Бөлөлөр үйлөнсө болобу? Албетте болот бөлөлөр, бирок алысыраак болсо андан бетер жакшы. Анан үйлөнгүсү келип атса үйлөнө берсе болот. Жумуртканын макрусун айтсаңыз, сиздин пикириңиз, жумуртканын ичиндеги жанагыдай ак түйүлдүк бар, ошону чыгарып коюу керек, ошол милдеттүү деп айтсаңыз керек. Бирок ал милдеттүү эмес. Жумуртканы сууга бышырганда ошол бойдон желе берет. Андан сырткары жумуртканы ар чыгара сыртындагы чели кабыгын дагы алып коюп жеш керек. Андан сырткары жумуртканы сууга салганда жумуртканын сыртын жууп коюш керек. Себеп дегенде жанагыдай тезек жабышып калган болсо кык ошол казанга түшүп анан казанга жугуп калып казанды кайрадан жууга милдеттүү болуп калат дегенди гана эске алуу керек. Албетте бузулган эскирген жумуртканы жегенге болбойт. Нас чексе даарат бузулабы? Даарат бузулбайт. Нас чексе, тамеки тартса, эшектин тезегин дагы курсагы тойгончо жеп алса, булардын баарына даарат сынбайт. Айтайын дегеним, даарат сынбайт деген насты чексе боло берет деген сөз эмес. Сөзүңүздү түшүнгөн жокмун. Кийинки суроо шахмат ойносо болобу же болбойбу, себебин айтасыңарбы? Айтсаңыз деп айтсаң айтасыңарбы деп мындай бир одоно бир сөз бар бизде. Мындай бир же бир диалектике кошулбайт, же адабий тилге кошулбайт дагы айтасыңарбы, бересиңерби, дейсиңерби деген бир сөздөрдү сүйлөй беребиз. Антип тергебестен жөн эле айтсаңыз боло берет. Шахмат ойногон макру ханаф мазхабта, шафи мазхабта мубах, экөө тең намазды калтырбаган убакытта жанагы айкелдерди, жанагыдай бир эстеликтерди коюп алып ойногондуктан болуш ыктымалы дагы бар. Анан кээ бир сахих эмес рываяттар дагы шахмат ойногонго болбойт деген маселени канкуулайт. Газета кор кылгандар бар, ошондуктан ага ыйык сөздөр жарыялаган кандай болот? Газетанын бетине жазылат, урматтуу бир туугандар, ушул газетти алганда ушул жерде жакшы нерселер жазылат, бейчеки нерселер бар, бейчеки жерге таштап алып эскертүү берилет. Ар бир адам ошого маани бериш керек. Эгерде дин жөнүндөгү сөздөрдү окугусу келбесе, ошол бетти айырып алып дандырга салып же бийик жерге коюп өрттөп жибергени максатка ылайыктуу болот. Урматтуу бир туугандар, эгерде биз гезитке жазбаш керек десек, анда дисктер дагы чыгарбаш керек. Себеби бирөө сатып алып дисктер ыргытышы мүмкүн, бирөө куран китеп сатып алып ыргытышы мүмкүн. Ошондуктан биз айтабыз, жок, кудай инсап берсин деп гезиттерге жаза беребиз. А бирок эскертүүнү сөзсүз түрдө кошуп айтабыз. Эскертүүнү көрүп туруп деле күнөөкөр боло турган болсо, анда кудай